Чечим муздак, төрт төшөк жабынсаң дагы ысыбайт эле да. Азыр жакшы ысып, бутумду чыгарып, адамга окшоп калдым кичине. Жакшы. Басканым результат. Козгогондо кандай козгоду? Мындай эмнеде тамыр тарткандай, мына жери ушундай жаман ооруп, анан бутуму сунуп отуруп жыйганда жый албай, кыймылдата албай калып. Анан канча күндөн кийин кое берди? Жок, күндөн кийин эмес, укалап укалап эле, анан бир аз сааттан кийин кайтып өзү таштады дагы. Кое берди. Азыр ошо салыштырмалуу кандай азыр? Жакшы. Жакшы. Ооругаңыз, кайсы ооруларыңыз кетти? Азыр мен ушу өзүм бутум муздайт эле да, мындан биягы эч ысыбайт эле. Азырчы? Анан азыр ысып атат. Ысып баштадыбы? Процесс жүрдү, секин убакыт менен жакшы болуп кетесиз, кан айлануу менен.